Так, Демир банкка келдик. Ой. Акча алып атабыз. 11-каталогдун акчасын Демир банктан, урматтуу партнерлор. Иштеңиздер, аракет кылыңыздар, сиздер дагы чоң айлыктарга чыгыңыздар ушинтип. Салам, урматтуу партнерлор, кандайсыздар? Сиздер менен дагы сонун жаңылыгым менен бөлүшүп кетейин деп чечтим. 11-каталогду ийгиликтүү аяктап алдык. Азыр 12-каталог иштеп атат. Постоянно бизге каталог бүткөндөн кийин четверг күнү, среда, четверг күнү айлык чыгат. Анан мындай айлыктар чыгат. Кудайга шүгүр, үй кожойкеси болсом дагы, үйдө отурсам дагы, чоң жумушта иштебесем дагы, ошо чоң жумуштан иштеп аткан адамдардан дагы көп айлык алып атам. Менде өтө командамда күчтүү лидерлер бар. Командамдын жардамы менен жана өзүмдүн аракетим менен, Алла насип этсе, сонун статустарга жеттим. Сиздер дагы ар бириңиздер ушундай айлыкка чыга аласыздар, сиздердин колуңуздардан келет. Сиздер өзүңүздөр билесиздер, менин командамда айлык алып аткан лидерлерим өтө көп. Аракетиңиздерди мындан дагы улантыңыздар, сиздер дагы 23%ке жетип, чоң айлыктарды алып, минимум директор болуңуздар. Биздин эң негизги курал бул телефон, анан интернет эле. Билесиздер, өзүңүздөрдүн бошогон убактыңыздарда иштейсиздер. Биз баягы сиздерге будильник коюп, мынчада иштейсиң, мынчада иштейсиң деп айта албайбыз. Канча ийгиликке тез жетем дей турган болсоңуздар, ошончо көп эмгек кылышыбыз керек. Моундай чоң чоң айлыктарга жетем дей турган болсоңуздар, ар бириңиздерге баягы аракет кылыңыздар демекчимин. Ийгилик каалайм, өсүңүздөр.